Саламатсыздарбы, урматтуу Кочкор каналынын подписчиктери, биздин мекендештер! Бүгүн 2019-жылдын 24 февралы. Биз Кашкар Штак мал базарынын сыртындагы болуп жаткан мына алабай күчүктөр бар экен, иттер бар экен, бөдөнөлөр, короздор баалары кандай болуп жатат, сиздерге көрсөтүп берели. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар, акырына чейин көрүңүздөр. Алабай, таза алабайлар бем? Чистый алабай. Чисто таза алабай күчүктөр экен. Бирин алың эле баягында алып туруп. Ургач күчүктөр. Сизде эмне, көппү мындай алабайлар? Таза алабай күчүктөр экен. Мына сумкага салып коюптур. 42 күндүк күчүктөр экен. Көп алып келдиңиз беле? Өзү бир эле иттин балдары да. Бир эле иттин балдары экен. Энеси дагы, атасы да алабай. Лалафадан үйдө кетти да бирөөсү. Экөө машина базарда кетти. 5000 сомдон сурап атыптыр. Эми берки саткандарыңызды канчадан саттыңыз? Эркектерин 6000, 6200дөн саттым. 6000, эркектери 6000, 6200 сомдон сатылыптыр эркектери. Алабай күчүктөр. Сизде дагы барбы, жокпу үйдө? Жок үйдө. Үйдө жок экен. Эгерде ушундай алабай күчүктөрүн издеп аткан болсоңуздар, ээсинин номерин сиздерге бир жолу айтып коеюн. 0 770 0770 56 73 24. 56 73 24 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Алабай күчүктөр тууралуу маалымат, эгерде сатып алсаңыздар. Лалафага берилген. Жана домашний. Булар бөдөн экен. Бөдөнөлөрдү дагы тартып көрсөтүп коелу, жакшылап алып. 120 сомдон экен. Баасы 120 сомдон экен. Өсүп барса кеми бар. Кеми бар. Окончательно 100, а? Короз мастектери бар булардын. Оптом алса канчадан? 100дөн экен. 100 сомдон берет экен. Дагы барбы үйдө, жокпу мындай? Тепкилесеңер эми сайрабайт. Мындай көп ала турган болсоңуздар, сатыла турган үйүндө да 200 даана бар экен. Номериңи айтып койсоң, эгерде болсо чалышат. Эгерде ушундай бөдөнө сиздерди кызыктырса, номерин айта кетейин. 0551 менен 04 90 62 номерине бөдөнө тууралуу чалып маалымат алсаңыздар болот. Мерген турганга окшоп. Арзандатып берет дагы. Мерген турганын 1000. Бул короздун баасы болсо 2000 сом экен. Канча түлөк эми? Эки түлөк короз экен. Атасы жалап. Мушташат да, мушташа турган короз экен. Бойцовский. Бул бөлүнөт эми, породасы каяктыкы? Өзбекстан менен Кыргызстан косулуп. Өзбекстан менен өзүбүздүн эле короздордон экен. Чисто да экен. Чисто таз. Сорту көп да бунун. Таза да экен, ар кыл сортто болот экен, булар дагы сортко бөлүнөт экен. Бойцовский короз. Ээлери кетти. Эки. Бул дакан породасындагы короз экен. 2000 сомбу? Болор 2000 сом дейт. Бойцовский бул короз. Бойцовский короз экен. Балдары да мунун. Мына мастектер балдарыбы бардыгы? Бул мастектер эми канчадан баалары? Миңден деп атабыз. 1000 сомдон деп атыптыр бул мастектерин, дакан мастектер. Бул короз кандай сорттогу короз эми? Бул таза короз бул. Таза да экен. Ооба. Вьетнамский, корейский болуп бөлүнөт бул. Ооба, бөлүнөт. Ошондо кайсынысына кирип калат корозуңуз? Гибридке кирет. Гибрид деп коет экен мунун породасын. Бул чоң мастегиңизчи экен? Ошондой баары ошонун балдары да мунун. Бул брама породасындагы тоолуктар экен булар. Мына корозу. Корозун канча дедиңиз? 1200 сом. 1200 сом экен. Мастектеричи? 600 да макёрлар. Мастектери 600 сомдон экен. Бул дакан короз болсо 1500 сом экен. Мушташабы бул? Мушташат экен. Канча жашар эми ушул? Эки түлөк экен да, эки түлөк короз экен. Бул корейский болуп бөлүнөт, Өзбекстан каякты? Өзбекстандан. Өзбекстандан чыккан сорт, Өзбекстан сортундагы дакан экен. Бул чөжө короздор экен. 1200 сомдон деп атыптыр булардын бааларыны. Эми кайсыл убактагы чыккан чөжөлөр? Майский болуш керек. Майский болуш керек дейт. Августка барбайт. Майский чөжөлөр экен. Мен ham olganman. Алгансызбы? Көппү мындай? Uchta bir partiyada ikkitasi qoldi. Сатканыңызды канчага саттыңыз? 900 сомго сатылыптыр булардын кичинеси. Эркек ит бекен бул, күчүк бекен? Күчүк экен бул. 8000 сом деп атыптыр. Охотага, аңчылыкка, аңчылык күчүк экен бул. А мунусун болсо алабай деп атыптыр. Мунун баасы 6000 сом сурап атыптыр. Ургач экен. 6000, жаш күчүк экен. Эми бул канча жаш? Бул 6 айлык, бул дагы. Бул 6 айлык күчүк экен. Капталдарынан карасаң, чырайлуу көрүнөт. Чагырыла жерде. Бул сарычы, сары эркек? Сары эркек 2 жашар. 2 жашар ит экен, эркек. Мунун баасы канча эми? Bundan 8000. 8000 сом экен. Анау Бул жатканычы? Смешанный алабай. Алабай Кавказ смешанный экен. Кавказский овчарка менен алабай смешанный экен. Ургач а бул? Ургач 5000 сом экен. Бул күчүктөрүңүзчү? 500 сомдон экен. Алки интернетке чыгарып жүргөндөн эмес мүмкүн. Ошо 500 сомдон аркы бул ээсинин номерин айта кетейин. Мына баардыгы бир адамдын иттери экен. Эгерде ушундай иттер керек болсо, 0779 менен 58 58 33 33 80ге чыга бериш. 80 номерине чала бересиздер. Өзүңүз кайсы жерден болосуз? Мен өзүм ХБКдан болом. ХБКда турат. Иттер эми каерде болот? Иттер ХБКда. ХБКда болот экен иттер. Мына ит сурагандар үчүн сурап аттыңыздар эле лабайларды билип бер деп. Биз баасыны билдик бүгүн мына Кашкар кыштак мал базарынан. Болот.